Президент Садыр Жапаров бүгүн Россиянын президенти Владимир Путин менен телефон аркылуу сүйлөштү. Эки өлкөнүн лидерлери кыргыз орус эки тараптуу кызматташтыгынын актуалдуу багыттарын, ар кыл тармактагы эки тарапка пайдалуу байланыштардын абалын жана өнүгүү келечегин талкуулашты. Садыр Жапаров Владимир Путинди туулган күнү менен жылуу куттуктап, ага бекем ден соолук, узак өмүр, ошондой эле жооптуу мамлекеттик ишмердүүлүгүнө ийгиликтерди каалады. Ал өлкөлөрдүн тарыхый достук жана бири бирин урматтоонун бекем салттарына негизделген өз ара алакасын жогору баалап, бул иште Владимир Путиндин чоң салымын белгиледи. Ошондой эле президент Садыр Жапаров Россия лидерин Мамлекеттик Думага шайлоолордун ийгиликтүү өтүшү менен куттуктап, анын мындан аркы ишмердүүлүгү парламенттер аралык байланыштарды Жогорку Кеңеш менен чыңдоого багытталаарына ишеним артты. Өз кезегинде Россиянын президенти Владимир Путин куттуктоолор үчүн ыраазычылык билдирип, ошондой эле орус тараптын биргелешкен күн тартибиндеги бардык маселелер боюнча өз ара пайдалуу кызматташтыкты өнүктүрүүнү улантууга даярдыгын белгиледи.